Пробка, пробка, пробка. Ноокатта дагы деле мына ушундай. Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, Ноокат шаарынан жалпыңыздарга салам айтамын. Бүгүн 2025-жылдын 1-май күнү болуп калды. Аптанын бүгүн төртүнчү күнү, бейшемби күндө турабыз. Сааттын жебеси 1 болоюн деп калды, түшкү саат. Бүгүнкү ноокаттагы курстар кандай, бир сыйра мен сиздерге көрсөтүп чыгайын. Бүгүн Капитал банк менен мына жерде Доскрада банк иштейт, туугандар. 1-май бүгүн майрам, билесиздер. Валютчиктерди бир сыйра көрсөтүп баштайын. Рубль кечеги боюнча 1,05 тыйын, доллар 87,50 боюнча турат. Капитал банктагы валюта курс баалары: бул жакта рубль 1,04 тыйын, доллар 87,30, евро 98,80 тыйын. Доскрада банкта деле рубльдун абалы 1,04 тыйын, доллар 87,30, евро 98,70 тыйын. Мынакей, туугандар, бүгүнкү курстар мына ушундай болду. Эми бул башка банктар иштебегенине байланыштуу бүгүн банктар, эки эле банк ушундай койду курстардычы. Буюрса, калган күндөн курстар, банктар көп, баардыгы иштесе, кайрадан көтөрүлөт. Андыктан канал менен сөзсүз түрдө бирге болуп туруңуздар. Буюрса, кызыктуу чыгарылыштарды, кызыктуу валюта курс бааларын сиздерге жеткирип илгертип турабыз.